Здравствуй, учитель, здравствуй, ты погляди вокруг. Видишь ты, сколько самых глазастых сразу притихло вдруг, сразу притихло вдруг, сразу притихло вдруг. Уважаемые учителя, поздравляю вас с Днем Учителя. Желаю от всей души крепкого здоровья, успехов в работе, долголетия. Спасибо, что терпите нас, несмотря на наши выходки. Пусть ваш труд никогда не иссякнет и будет светиться ярче. Еще раз поздравляю. Урматтуу заманыбыздын күжүрмөн эмгекчил болгон асыл мугалимдери, жаш муундарга туура жол көрсөтүп, тарбиялоодон чарчабаңыздар, ийгиликтерди жаратыңыздар. Майрамыңыздар менен! Поздравляем с Днем Учителя! От чистого сердца желаю великих сил и терпения, большого желания и стремления дарить детям знания, воспитание и любовь. Желаю крепкого здоровья и уважения, высоких достижений и искренней радости от достигнутых целей. Желаю прекрасного настроения и личного благополучия. Саламатсыздарбы, биздин сүйүктүү мугалимдер! Сиздерди 5-октябрь кесип күнүңүздөр менен куттуктайбыз. Сиздерге кааларыбыз чын ден соолук, узун өмүр, бакубат жашоо жана ишиңиздерге чоң чоң жетишкендиктер менен ийгиликтерди кааламакчыбыз. Сиздердин ар бир берген тарбияңыздар, ар бир берген сабагыңыздар биз үчүн унутулгус. Добрый день, наши учителя! Сегодня, 5 октября, поздравляем вас с Днем Учителя и желаем вам крепкого здоровья, счастья и много благополучия. Работа с детьми была всегда самой сложной и полной испытаний. Ведь детей нужно не только учить, но и воспитывать в коллективе, оберегать и участвовать в жизни каждого ученика. Спасибо вам за ваш труд, понимание и терпение. Здоровья вам и вашим близким. Ар бир кесип ардактуу, бирок ошол кесиптердин падышасы мугалимдик кесип. Анткени дүйнөдөгү баардык кесип ээлери да алгачкы билимди мугалимден алышат. Мугалим оозго оңой айтылган менен, иш жүзүнө келгенде түмөн түйшүктү талап кылчу кесип. Ошондуктан 5-октябрь бүткүл дүйнөлүк мугалимдер күнү менен жалпы окуучулардын атынан куттуктайбыз. Бар болуңуздар, ардактуу кесип ээлери! Здравствуй, учитель, здравствуй, ты погляди вокруг. Видишь ты, сколько самых глазастых сразу притихло вдруг, сразу притихло вдруг, сразу притихло вдруг.